Этият болгула, ушундан этият болгула. Интернет баракчаларында «Мен психологмун, өзүңдү сыйла, өзүңдү жакшы көр», баарынан өзүңдү токтот. Психолог деген андай эмес, психология деген андай эмес. Психология деген адамды оңдоо, адамды бузуу эмес. Алар бузуп атат. Имам Шафии психология илимин 5 жыл окуган, имам Абу Ханифа 7 жыл окуган. Психология илими бар динде, динде бар. Силерге айтып берейинби? Мына ушул жердегилердин баары психолог. Өзүңөр психолог болуп дагы анан бирөөгө ишенесиңер, таң калам да. Мына ушул жердеги келиндер психолог. Булар кайнене кирип келе жатканда «Оппа, өлдү» деген келин, ал накта психолог. Силерден өткөн психолог жок. Ал кайнене кырына чыккан психолог. Ал ошон үчүн айтты да: «Сен менин самыныма кир жууп көрө элексиң али», — деген кайнене накта психолог. Мына ушуларды уга бергиле, ушул психологдорду уксаңар, адашпайсыңар. Тиги интернетте сүйлөп аткан коучман дейсиңер, эмне дейсиңер, ал психолог эмес, ал азгырык ал.